Баардык үйдө жатканда ушулар күрөштүрөт. Кыргызстандын жаркын келечектерге топ. Шандуу досубуз. Артыбыз баскычты, элдин үмүтү. Кана, колдоп туралыбы, меймандар, урматтуу тургундар, бир колдоп турбайлы, кол чаап коелу, келиңиздер, эл улууларына, келиңиздер. Шамдыраак кол чабалы. Ардактуу меймандар, урматтуу сыйлаулар, урматтуу Заркуен тургундары, меймандар, баарыңыздар кош келиңиздер. Мына бүгүн эң бир сонун күндө силер менен ушинтип жүз көрүп турган Аллага чексиз шүгүр болсун. Анда эмесе, урматтуу меймандар, урматтуу сыйлоолар, мына бүгүнкү микрофондун кезегин баарыбыздын башчы бириктирген, мына ушул эл үчүн кызмат кылган, элдин камын ойлогон, элдин үмүтүн ойлогон, үмүтсүз адам болбойт, меймандар, бул жашоодо. Ар бирибиз үмүт кылып жашайбыз. Мына ушул элдин арасынан тандалып сулуп чыккан, элдин көйгөйүн ойлогон, эл үчүн жашап, эл үчүн иштеген инсандар мына алдыңыздарда турат. Бир кол чаап коелу, меймандар. «Эл үмүтү» социалдык саясий партиясы, алга! Анда эмесе, мына ушул жаштардан куралган «Эл үмүтү» социал саясий партиясынын лидерлери Алмаз Аскар уулу агабыздан кеп баштаганга уруксат этиңиздер. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, апалар, аталар, жаштар. Биз, Кудай буюрса, өзүбүздүн үмүт кербенибизди болсо Сузак районуна келип турабыз. Силердин астыңарга терең таазим, кичине кечигип калдык, өзүм кечирим сурап кетмекчимин. Биздин эң биринчи максат бул жерге келип, Мухтар акебизди болсо кичине сүрдөп, мындай айтканда, колдоп койгон үчүн келдик. Биринчи суранычыбыз да ошол, ушу өзүңөрдүн болсо кандидатыңарды, акебизди болсо колдоп коштоп, өзүңөрдүн депутатыңарды чыгарып алгыла. Биздин командада жалаң жаш, тажрыйбасы бар, өзүнүн идеясы бар жигиттер, улан кыздар чогулду. Буюрса, биз элибизге кызмат кылганы кетип баратабыз, кызмат кылганы кетип баратабыз. Анан азыркы убакытта мына өзүңөр баарыңар билесиңер, урматтуу туугандар, биз президенттик республикада жашап калдык. Парламенттин кичине, мындай айтканда, колу кыскарды, бирок азыркы чакырылыштын парламентинде, депутаттарында үч жакшы, мындай айтканда, колунда бир куралы бар. Биринчи бул эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болуш. Анткени болсо азыр билбейм, башка партиялар, биздин атаандаштар кантип айтып атышат, кандай убадаларды берип атат, бирок депутаттар болсо жол салбайт, депутаттар болсо мектептерди оңдобойт, аны бийлик жасайт, кабинет министров жасайт. Ар бир тармакта өзүнүн жоопкерчиликтүү аткаруучу бийлиги бар. Биз элдик депутат болуп, ошол жерге, мына айтканда, мындай микрофон болуп беребиз силерге, буюрса, силердин көйгөйүңөрдү көтөрүп. Экинчи максат бул ошол жака барганда, буюрса, президенттин указдары болобу же башка фракциялардын болсо мыйзамдары киреби же өзүбүздүн мыйзамыбыз болобу, эң негизгиси элдин талабын, элдин көйгөйүн чече турган мыйзам болсо, биз аны колдойбуз. Элдин кызыкчылыгын коргобогон, элдин талабына дал келбеген мыйзамдарды, указдарды биз четке кагабыз. Буну да убада берип кетебиз, туугандар. Анан үчүнчүсү, бул эң, мындай айтканда, эң главный нерсеси деп ойлойбуз, бул республиканский бюджеттеги каражаттын баарын тең ошол биз добуш берип, кайсыл тармакка, кайсыл аймакка канча акча бөлүнөт экенин мына ушу жаңы парламенттин колунда болот. Дагы бир убада берип кетмекчибиз: буюрса, биз терең анализ кылып туруп, кайсыл жака, кайсыл аймакка, кайсыл тармакка көбүрөөк акча, каражат бөлүнүш керек экенин, ошол жерден элдин талабы менен, эл менен көзмө көз көрүшүп, эл менен болсо кызматташып, эл кайсыл жака жыныгы басым жашаш керек деген, ошол жака биз, Кудай буюрса, өзүбүздүн добушубузду беребиз. Агайын туугандар, чоң рахмат баарыңарга дагы бир жолу. Бул жакта болсо бүт спикерлерге биз бериш керекпиз сөздү. Анан кийин бул жерден мына акебиз айтып кетти, социал саясий партия «Эл үмүтүнүн» лидери деп. Мен төрагасы боломун. Ушул жерде турган элдин баары тең лидер. Сузактан мына лидер акебиз Мухтар байкебиз чыгып атат. Бир кол чаап коюңуздар, өзүңөрдүн балаңарды колдоп алгыла. Чоң рахмат, терең таазим. Катуураак.